Арбаңыздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз биз фейк эмеспиз, тууну өзгөртүүгө каршы жарандар митингге чыгышат деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу жарандык активист Автандил Жоробеков. Автандил мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыз барбы? Мамлекеттик тууну өзгөртүүгө каршы авто жүрүш 3 декабрга белгиленген эле, бирок жүрүшкө даярдык жүрүп жаткан жерге милиция кызматкерлери келген соң акция болбой калды, башка күнгө жылды да. Азыр бир кыска тасманы көрөлү, андан кийин талкууга өтөлү. Башмендер дегенчи ушул 33 жылдан бери канча мээнет кылып туруп канча деген аракет Жилекти алгыла деген кыргыздын жарынына кыргыздын жилегин көтөрбө деп айтканда мындай деген нерсе эч кимде жок. Мындай нерсе болбойт. Бул деген туура эмес. Түшүнсөңүз ошону. Кыргыздын жарынына силер деген жилекти көтөрбө деп атасыз. Эмне деген эме? Логично, логично ойлоп көрсөңүз. Кантип болуп кыргыздын жараны болсун мен жерлеген деп сурап албайм. Коесиз го, байык. Сиз өзүңүз. Кыргыз жараны. Правда, сен лодосун. Бар үчүн ошондо. Ошондо. Бар, бар деп айта берер. Да, байык. Кайын көрөнөт. Машинени жаап, ичине жаап койбу. Бүгүн спортсмен өчүп кетсе ошолорго да койбо дейсиңерби? Желек. Желек. Башкелерде мен Октябрь район, мен Октябрь район. Жок, ар кеч ошол эле тең болбаса. Жүрүп Автандил мырза, сиз бул жүрүштүн башкы демилгечиси катары ички иштер бөлүмүнө дагы, андан ары улуттук коопсуздук комитетине дагы суракка чакырылып кирип чыктыңыз да. Анан кечээки мына милиция кызматкерлери менен болгон жагдай тууралуу баягы окуянын чогуу жайына кененирээк токтоло кетсеңиз да, кандай суроолор болду, же талаптар болду? Ай, кыскача айтып берсем, башында мен биринчи декабрда мэрияга кат калтырдым эле. 9 декабрда парк скверинде чогулуш уюштурабыз деп. Ошон чыгарып интернетке жайып берген элем. Анан кийин кечки саат 9:00 мага жазды автолюбительдер. Биз ушу 3 декабрда автопробег өткөрүптүрбүз. Ошол баягы 7 микрондон баштап. Ошого кичине маалымат колдонуп койгула, чыгарып койгула деди баракчаларгачы. Анан мен болсо алардын баракчаларынан видеолорду алып, алар сурагандай чыгарып койдум. Чыгаргандан кийин ал маалымат тарады. Мына силер деле ойлоп калсаңар, буну уюштурган мен депчи. Бирок буну уюштурган Бишкектин автоклубтары эле ошо BMW, Subaru деген. Кийин бирок видео чыккандан кийин чыгып тарап кеттир. Анан карасам алардын подписчиктери азыраак экен, баягы BMW, Subaru дегендерчи. Бир 100-200 экен эле. Анан мээки көбүрөөк болуп, мээктен тарап кетти. Кийин болсо мени милицияга чакырды, ошол автопробег боюнча уюштуруучу тесинде. Мен айттым, мен уюштурган жокмун, мен деле ошо интернеттен көрүп, ошолор суранды эле чыгарып койдум дедим. Алар болсо ошо кыскача айтсам ошол чогулуп мына соттун чечими бар, ошо ал жерде баягы митинг шествие дегендер бар, бирок автопробег деген жок экен. Ошого баягындай силердин жүрүшүңөр баягы кандай мыйзамсыз деди. Анан сен болсо сураныч, азыр ошо бир интернетке чыгарып кой дейт, же кайрылуу кылып кой, же бир жазып кой дейт. 3 декабрда автопробег болбойт деп. Мен жок, мен антип кыла албай дедим. Мен кантип адамдарды чакырып алып эми орусча айтканда задний ход берип, мен биринчиден мен уюштуруучу эмесмин, мен ошо маалымат катары бөлүштүм. Кийин мен болсо алгандай кат видео кайрылуу же кат жазбайм дедим. Ошого карап алар да менден кичине биринчи мен беседага чакырган эле. Беседа болсо допроско өтүп кетти. Допрос эле сурады, бирок мен кол койбойм дедим. Анан адвокат жок эле да беседа эле. Анан ар кандай эми мындай суроо берет, үйдөгүлөрүң кайда иштейт, эмне кылышат, аккаунтты сен кыласыңбы, реклама кыласыңбы, кимде реклама кылат, реклама кылганда канча акча аласың, ошол жактарды сурады да. Силер сурагандан кийин мени кичине шашылдап калды. Чыккандан кийин ал жактан түшүндүрүп, чыккандан кийин УБДдан чыксам эле мени ошо Бишкек шаарынын УКМКнын 2 кызматкери күтүп туруптур. Алар айтты, ошо биз менен дагы өтө коесузбу беседага деп, 10-15 мүнөткө деп. Алар менен дагы ошол бардым Бишкектин УКМКсына. Ал жерде сүйлөштүк ошо 9 декабрь боюнча. Ошолор сүйлөшүп, алар айтты ошол
Ошол 9 декабрда чогулушту уюштуруп эле койдуп. Ар кандай провокация болуп кетиши мүмкүн. Ошо провокация баарына сен жооп берип каласың. Бир узагыраак сөз болду. Ошо ар кандай болот, ошо ар кандай любой провокация сен жооп бересиң, ошо өткөрбөй эле кой деп суранды эле мен айттым. Мен уже жарыяладым, уже чечим кабыл алдым. Уже 9 декабрда өткөрөбүз. Тууну өзгөртүү болосуна. Бир шарт болду. Эгер ошо 9 декабрга чейин башында ошо ойлогондой Жогорку Кеңеш ошо оюна кайтса жергиликтүү өзгөртүү боюнча ошондо гана чогулуш 9 декабрды өтпөй калышы мүмкүн деп кыскача айтат. А ошо 9 декабрь боюнча дагы айта кетсеңиз, сиз уюштуруу катары жөн эле баягы соц тармактарга жаздыңыз келгиле деп, анан эми баягы жарандар өздөрү ыктыяры менен ооба барабыз деп жатышат да, анан аны дагы болтурбоо аракеттер мына көрүлүптүр. Сиз өзүңүз баягы сурактан чыккандан кийин жаздыңыз, эми мен аягына чейин турам, до конца өткөрөм депчи. Анан провокациялар дегенде ойлогон жоксузбу, атайын провокация кылышы мүмкүн депчи. Ошо жерге атайын провокаторлорду жөнөтүп, атайын жана митинг, антимитинг деп баягы биздин бийлик көнүп калбады беле. Биз ошо кандайдыр мен мыйзам бузууну уюштуруп анан сизди жоопко тартып койбой деген кооптонуулар жокпу? Эми болушу мүмкүн, эми ал жакта турган адамдар каалаган кылышы мүмкүн, эми ошентип коркуп эле чыкпай койбош керекпи? Эми мен карап баарыбыз көргөндөй соц сетьте уже 3-4 күндө, мен 2-3 күн күттүм, азыр бирөө жатат окшойт деп, бирөө азыр жатат деп чыга элем ушу тынчтык митингге. Бул эми конституцияда каралган эмес, бирок кудай бергенден кудай берген аманат деп чыгып айтсак болот да. Мен 2-3 күн күттүм, ушу бирөө баштаса керек башта деп карасам эч ким баштабай койду. Анан акыр өзүм жазып мэрияга билдирүү таштап койдум ушундай коюп. Эми биз билгендей антимитинг болушу мүмкүн, бирок биз баягындай убакыттан саат 11:00 бирге чейин өткөрөбүз. Даже бир саатте бүтүп калышы мүмкүн. Баягындай өтө строгий эрежелер болот, талап ошо туу эле, башка талаптар эч кандай көтөрүлбөйт, талап көтөрүлбөйт. Анан өздөрүнүн адамдары болот, анан ГУВДнын да кичине кызматкерлери жардам берип ошо карап болсо керек, анан ушу провокаторлорду ошолорго тапшырып же четке чыгарып коебуз. Алар да мына соц тармактарда жарандар баягы өз пикирлерин аябай мындай активдүү билдирип жатышат да бул маселе боюнчачы. Анан бирок Жогорку Кеңеш анын баягы тууну өзгөртүүнү башкы демилгечиси төрага башкача ойдо болуп атат. Азыр бир кыска тасмага көңүлүңүздөрдү бурсак, андан кийин суроону улантайын. Өзгөрөт анын пикир талкуу болуп атат. Албетте өзгөрөт. Туу боюнча биз бул өтө маанилүү маселе. Биз коомдук пикирди сөзсүз эске алабыз. Кандай болот эске алганда? Себеби коомдо мына каршы пикирлер көп болуп атат. Эми социалдык тармактарда изилдөө жүргүзүлдү. Эми албетте анын жарымы жалган, жарымы чын, тролльдор жасап атат, фейктер болуп атат. Ошол эле учурда туура сындар бар, туура эмес сындар бар, алардын баарын карайбыз, эске алабыз. Бирок өзгөрөт э? Эми бул өтө маанилүү маселе, бирок биз бул өзгөртүүнү жасайбыз. Бул өзүңүз эмне билгениңизби? Мен эмес, бир топ авторлор менен дагы коомдогу бир топ активдүү жарандардын баардыгынын пикирин эске алып жасалган аракет бул. Демилге өзүңүздүкү э? Албетте. Мына бул төраганын тууну баягы биринчи окууда өзгөртүү тууралуу мыйзамды кабыл алганга чейинки берген комментарий болчу. Анан баягы сиз баягы көп жылдан бери социалдык тармактарда бир популярдуу баракчаны алып барып келесиз, анан элдин пикирин, фейк тролльдордун пикиринен ажырата аласыз десем жаңылышпайм. Анан чынында абал кандай? Тескерисинче ушул бийликти мактап жаттаган тролльдор, дал ошол төрөгө айтып жаткан фейктер каршы баягы маселени оппозиция козгутуп жатат. Жарандар бул маселеге каршы эмес деген постторду жазып баягы коомдук пикир жаратууга аракеттерди көрүп жатышканын байкап жатасызбы? Булар эми баягы кичине мен байкап көрсөм, баягы мамлекет жактан каржыланган телеканалдар, ушу КТРК, ЛТР, бүт карасай бир интервью адамдардан интервью алып, ошол эле баягы дүжүр деп коргондордон интервью алып, алар желек өзгөрүш керектер болот, мындай колдоп атышат да. Биз билебиз ошо 2010 жылы, 2015, 2020 деле баардыгы ушундай айтып жүргөндө, эми бирок алар байкабаса керек, уже мына блогерлер, ырчылар, коомчулар уже бүт айтат,
баягы дизайнерлер, Бишкектин дизайнери айтат. Эркин бай маданиятчан айтса, баягы акындарчы, желек боюнча тарыхчылар айтат, бул желек туура деп. А бирки дизайнерлер алар баягындай профессионал жагынан, баягы техникалык жагынан айтып атат бул желектердин каталарданчы. Эми ошондой кылганда бир 99 бүтүн 99 процент адам каршы болот бул өзгөргөн. Бирок мамлекет ойлоду да баягы буга чейин деле баягы активисттери камап келди. Ойлоп буларды эл бузуку деп айтып атышты. Ойлоду булар эми биз ошол эле ыкманы колдонуп буларды майтсак баягындай кичине КТРден мактап бул бугуну өзгөртүү каршы чыккан бул эл бузарлары андай дегесе өткөрөт деп. Бирок тилекке каршы ой алардын тилегине каршы өтпөй калды. Адамдар болсо 99 процент чечим кабыл алды. Эми будан оюн өзгөртпөйт. Желекти өзгөртпөйт. Сиздин баарыңыз ошо бийлик айтып жаткан мына бул деген үчүнчү күчтөр, бул оппозиция козутуп жатат дегендей ошо байкадыңызбы? Бир ушул маселени бир күчтөр колдонуп козутуп атканын же эл өзү эле чыгып атабы? Жок, азыр адамдар өзү эле каршы болуп атат. Азыр бир 3-4 группа бар да, баягы бизнесмендер болсо алар өздөрү иштери менен алек болот ККМ боюнча. Алар ККМ дагы бир топ боюнча алар башка проблемалар боюнча мектептикти. Биз болсо желек менен. Анан баягында булар үч ушу топ адамдар мындай көп деле мындай аралашпай атат. Анан оппозиционер эле оппозиционер азыр билбейм жок баардыгы эле камалып кетти же качып кетти же коркутуп койду же иш алды. Ошол азыр эл ошо адамдар эле каршы активисттер кичине коркпогондор айтып атышат. Ошо элди жана фейк тролль дегендерге эл дагы мындай нааразы болуп атпайбы да? Бизди фейк тролль дейт, биз фейк эмеспиз, мына биз ачык жаранбыз депчи, позициябызды билдирип атабыз деп. Анан мына жакын деле жана айт десе долбоорунун журналисттери Бишкектин четиндеги Орто Сай айылында жайгашкан баягы эң чоң туу силинген жерге барышты. Азыр ошо кыска үзүндүгө көңүлүңүздөрдү бурсак, кандайын суроону улантайын. Туура болобу же туура эмеспи, элдин ою менен бир эсептешип койгулачы деген тарызда биз ушул видеону тарталы деп Бишкек шаарынын үстүндө турган баарыбызга эле белгилүү панорамабыз бар. Биз бул жердин үстүнөн баягы Бишкегибиздин кооздугу, смогу кошо көрүнүп турат. Ошол желекке келип, ошол желекке карап бир оюбузду чагылдыралы деп келгенбиз, бирок тилекке каршы эң өкүнүчтүү жүрөк үйүткөн нерсе мына биздин желек. Биздин Кыргызстаныбызда бул ушул желекти канчалаган биздин спортсмен менмен деген жигиттер, эжелер, агалар, бир туугандар, кыргыздар ушул желекти дүйнөгө дүңгүрөтүп, өйдө көтөрүп келген. Тилекке каршы мына биздин ошол дүйнөдө, дүйнөнүн төрүндө желбирип турган желегибиздин кейпи бүгүнкү учурда жерде жатат. Кире беришке жазып коюшуптур, эскертип, бул биздин мамлекет желекке коргоого алынган, айланасында камералар турат деп, тилекке каршы бир камера көрө алган жокпуз. Коргогондун ордуна мына биздин кордолгон желек. Бул желекке ким жооп берет? Балким бийликтегилер жооп береби, мэрия жооп береби? Айтор билбейбиз анык жүзү. Бирок эң өкүнүчтүү нерсе жана биздин Кыргызстаныбыздын деңгээли, биздин чоңдорубуздун деңгээли. Эң өкүнүчтүү нерсе ушул достор. Бул биздин символубуз болгон желекти, туубузду таштандыдай кылып тоголоктоп үстүнө мына ушундай таштар менен бастырып коюшкан. Биз бул таштарды алдык. Азыр мен кыргыз болгон үчүн мен ушул бойдон ташка басылып турганын каалаган жокмун. Чындап жүрөккө тийчү эле жүрөк оор. Мына азыр биз көргөндөй баягы журналисттер барганда туунун кейиштүү абалын көрдүк. Күн мурун бирок желекти кайра илишти. Бирок туу кулап калгандыгы үчүн ким жооптуу экендигин айтылган жок. Бийликтин баягы мамлекеттин башкы символу болгон элди баягы бириктирген тууга болгон мындай мамилени активдүү жаран катары кандай баалайт элеңиз? Баягы илгери баягы согуш болгондо бир жеңилген тарап болсо анан жеңген тарап болсо баягы жеңилген тарап анан айтат эле жеңген тарап сурайт эле да силердин шарттар кандай дегендичи ушу баарыңыз бүттүңөр дегенде айтат эле ошо мени ошо бизди эми ошо калган жоокерлерди ушу биздин желек менен узатып койгула депчи. Азыр ошо атаандаштар душмандары желекке асыл ошо душмандардын желегине баягындай тийишпейт эле, ошону алып чыгып кеткенге уруксат берет эле. Анан бизде мына мамлекетте жашайбыз, биз баягы башка мамлекеттин желегин көтөргөн жокпуз,
же ошо бийлик жаман көргөн билбейм бир ЛГБТнын бийжерин көтөргөн жокпуз. Ошону көтөрүп анан өзүнүн тынчтык мындай согуш жок, эч нерсе жок. Анан ушу желек катырып койгон эми ал жер адашпасам ошо Аламидин жака карасы керек эле. Алар эми ойлосо керек эле да эми ушу желекти азыр мындай билгизбей түшүрүп коюп анан бир күн жакындаганда жаңы желекти баягы көтөрүп коет депчи. Ошо биздин бийликтин баягындай акыбалын көрсөтөт ушу желекке мамилесин. Мына коомдогу кызуу талкуудан соң ошо бүгүн мамлекеттик катчы маселе боюнча үн катып жогорку кеңешти кеңеш элдин оюн эске алуу менен чечим чыгарат деген үмүттөмүн деди да. Элдин оюн эске алып дегенде мыйзам долбоорун такыр эле кабыл албай коюу туура болобу же талкууга жалпы талкууга алып чыгып референдум аркылуу өткөрүү керекпи? Азыр эми токтотуш керек, жок дегенде убактылуу ошо өзгөртүү киргизүүнү киргизип андан кийин өздөрү ким баштаса өзгөртөбүз деп дагы оюнан кайтпаса бул өтө бир кыйын болот. Так бир маалымат бериш керек. Ушундай желекти өзгөрсөк биз кантип өнүгүп кетебиз, кандай салым кошот биздин өнүккөнгө деп так маалымат берип анан дизайн боюнча анан тарыхый жагынан боюнча маалымат берип элди ынандырыш керек. Ынандырса эл бул өтө кыйын болот азыр. Ошондо кандай референдум кандай референдумга чыгарып элге коюш керек. Анан ошондо бүт жер өзгөрсө баягы кыргызстандардын жарандары бүт ушул жерди кабыл алып жашайбыз. Бирок бул өтө кыйын азырынча. А сиздин баамыңызда негизги максаты бул Нурлан Шакиевдин төрагандын деги эле бийликтин тууну өзгөртүүнүн башкы максаты эмнеде деп ойлойсуз? Көздөгөнү себеби жөн эле отуруп эле ушул символду өзгөртсөк деген эле ойго келиштиби же жанагы ойлор айтылып атпайбы коомду алаксытуу үчүн жасалып жаткан иш депчи? Сиздин баамыңызда максат эмнеде, көздөгөндөр эмнеде болот? Мен эми ачык эле айтайын, бир мурда бир адамыбыз президент айтат, мен ачык эле айтайын деп бул инициатива ак үйдөн келет моюнча, бийликтен келет. Анан ошол азыр бизде жаңы резиденция бүтөйүн деп калды. Ошо биздин жетекчилик ошо ойлоп атса керек, ошо жаңы резиденцияга жаңы желек менен кирип барам деп. Биздин ошо жетекчи кичине мындай жакыныраак экен, ырым пырым жыт бытткачы, мына ак үйгө деле кирбей коюшту өкмөт. Баардык эски мындай көйгөйдө отурат жогорку кеңеште, жакыныраак экен кичине, орусча айтканда суеверный да. Эми ошо ойлор да бар окшойт, ошол жаңы ак үйгө ошо жаңы желек менен кирип барам, ошондо мамлекет өнүгө баштайт деп. Бирок эми көрүп атабыз го, эми конституцияны өзгөрткөндө өнүгүү башталыш керек эле, өнүгүү болбой атат. Кумтөөнү кайтарганда жарап кетишибиз керек эле. Тендер жок болду, курултай болуп атат, асман шаар курулуштады. Бирок жылыш жок да, барган сайын жашоо оорлошуп баратат. Эми баягы желектин эми шылтогу эми алдап желекти өзгөртөбүз дейби, кийин ким дейт, кийин болсо керпти өзгөртөбүз дейт, өнүгүү үчүн ошол керек экен деп. Анан кийин тим койсо барып ушундай үн айткандарды адамдарды баягы коркак кылып коет да. Акыры булар болсо барып тарыхты башынан жазат. Мына 2020 жылга чейин биз кыйналып жашаганбыз, 2020-дан бери жашоо жашоп калды деп. Анан болсо өздөрү аркылуу мактата берет, тролль аркылуу. Анан ким башты көтөрүп ой биз жашоо кайрадан оорлошуп баратат, мына жакырлар көбөйдү, кылмыш көбөйт десе андай дешен адамдар коркот. Коркпогондон кийин жаңы тарых жазылып адамдар ого да ишенип алып жалган маалыматты тарыхка ушинтип жашай беребиз. Толук диктатурага жол ачылып калат. Ачылганбы же? Ошо эми мына акыркы айтып атпайсызбы, мына тууну өзгөртөбүз деп элди өзү коомчулукту ойготуп атат да, эл чын эле өзү чыгып жарандык позициясын активдүү билдирип бул туу мен жеңермес туу, бул элдики, мамлекеттики деген оюн билдирип атышат. Ал арада мына өкмөттүн салык саясатына каршы республиканын баардык аймактарында митингдер өтүп жатат да, ири базарларда, соода түйүндөрүндө иштеген жарандар баягы нааразычылык акцияларын уюштурууда. Анан кырдаалды жөнгө салып кетүү үчүн өкмөт азыр кандай кадамдарга барышы керек тез арадачы? Жана бул толкундоолор ушу туу эле ошол эле ККМге каршы бир келип бир чоң жарылууга алып келбейби? Азыр биринчиден ошол РКМ ККМ жагын эми ал эми башка маселе, ал ККМ кандай болот фискал жагынан. Бирок ал жакта ар кандай мындай спорный моменттер бар, бирок мынабул желекте баягы эч кандай талашаткан жери жок да.
Желекти ордуна коюп коюш керек. Желекке тийишпей болду. Кийин наркы толук болуш үчүн уже активисттерди камабай, кичине камабай, мындай пресси кылбай болуш керек мындай. А ошо активисттер камабай деп атасыз, ошо мен акыркы суроом болсун, сиз дагы баягы социалдык тармактардын активдүү колдонуучусу катары, популярдуу баракчанын алып баруучусу катары, ушул акыркы убакта камоолор, коркутуулор, сөз эркиндигине болгон басым бул келип кесепети эмне менен бүтүшү мүмкүн деп ойлойсуз? Бул эми камоо бийликтен эле коркоктугун көрсөтүп атат да эми. Эми ушул камоо менен эмне чечилет эле, эмне болот эле деп любой адамдын баягындай оюн айткан укугу бар. Ал менен баягындай иштеке болбойт. Азыр бийлик толук булар колдо, жогорку кеңеш, өкмөт буларга эч кандай тоскоолдук жок да. Эми бир активисттер эле коркуп атса же башкалар коркуп эле камап атса, эми билбейм эми өздөрүнө коркоктугун билдирип атат дегендей да. Анын өздөрү айтат, бизди 80% эл колдойт экен деп. Аны эми башка бирөөрдү куугунтук менен иштеке мындай таппайт го дейм. Анда ошо дагы 9-декабрдагы митинг жөнүндө дагы тактай кетейин. 9-декабрда Максим Горький атындагы паркында саат 11:00 1:00 чейин болбой болду э? Ооба. Рахмат. Анда Автандил мырза, биздин бүгүн эфирибизге келип убактыңызды бөлүп маңыздуу жана маанилүү актуалдуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн маегибиз биз фейк эмеспиз, тууну өзгөртүүгө каршы жарандар митингге чыгат деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин коногу жарандык активист Автандил Жоробеков болду. Автандил мырза, ишиңизге ийгилик. 9-декабрда жарандык акцияны жакшы өткөрүп алыңыз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыга бермекчи. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.